Менин бир досум бар эле. Аты Айдар. 92-жылкы. Мага жана силерге окшогон эле адам. Бирок кыздар сулуу дешчү. Артынан чуркап жүрүшчү. Узун бойлуу, кара чачтуу. Ата-энесинин жалгыз баласы. Акча десе колунда, каалаганын кылат. Кааласа ичет, кааласа чегет, кааласа кыздар менен жүрөт. Тагыраак айтканда туура эмес жолдо жүргөн дос эле. Окуудан келе жатканда кээде көрүп калчумун, мас болуп жүргөнүн. Экөөбүз сүйлөшүп калсак, Айдардын 3 сөзүнөн бирөөсү зына жөнүндө эле. Дос балдары болуп туура эмес экенин көп эле айттык. Бирок баланын өзүнөн окшойт, Айдар такыр өзгөргөн жок. Ошол Айдардын маңдайына жазылган тагдыры мага чоң сабак болду. 2013-жыл октябрь айы, аба ырайы сууктап, бак тарактар ыйлап, жалбырагын чачкан кез. Ал кезде мен динибиз исламды жаңыдан кармана баштаган учурум. Жума күнү эле намазга баратсам, жолдо Айдарды көрдүм, мас болуп жүргөнүн. Бирок өтө деле мас эмес. Көрмөксөнгө салып өтүп кетейин дегем, бирок өтүп кете алган жокмун. Менин досумго деп жанына келип, саламдашып, акыбалын сурап, адаттагыдай динибиз исламга чакырган сөздөрдү айттым. Менин сөзүмдү аягына чейин угуп, анан бир аз ойлонуп, мага мындай деди: "Досум, мен сени таарынткым келген жок. Мен сени сыйлайм, бирок мындайларга ишене бербейм. Сен мени түшүнбөйсүң, мен сени түшүнбөйм. Кечир" деп мени жаман көргөнсүп басып кете берди. Мындай мамилесине капа деле болгон жокмун. Бирок досум деп келсем, мени укпай койду деп бир аз жаман болдум. Бир күнү топ балдар болуп, шаарыбыздын центрине такси менен сапар алдык. Арабызда Айдар да бар. Айдар айткан сөздөрүмө таарынып калганбы, билбейм, бирок мени менен такыр сүйлөшкөн жок. Бир убакта Айдар башым ооруп жатат деп бизге айтып калды. Андан сурасак, кичинекей кезинде селкинчектен жыгылып, сотрясение алгам. Ошондонго бир айдан бери ушинтип ооруп калат деп жооп узатты. Силер бара бергиле, мен үйгө барып жатпасам болбой калды деп үйүнө кетип калды. Ошентип дос балдар болуп өзүбүзчө кеттик. Кечирээк Айдарды сурап коелу деп чалсак, Айдар трубканы албай койду. Эртеси дагы чалдык, алган жок. 3-күнү күнү телефон өчүп болуп калды. Ошентип күндөр өтө берди. Жумалар өттү, артынан айлар алмашты. Баягы досубуздан эч бир кабар жок. Жер жутуп кеткендей Айдар жоголуп кетти. 2014-жыл март айы. Чымчыктар сайрап, алма бактар бучур байлап, аба ырайы тазаланган кез. Бир күнү мага бир чочун номерден кат келди. "Салам досум, мен Айдар. Сөздөр бар эле, эртең жолукпайлыбы" деп. Муну окуп, Айдар экенин билип, жолуксак азыр жолугалы. Азыр бош элем десем, мени үйүнө чакырды. Ак өргө жака көчүп кетиштир. 4-автобус менен Ак өргөнү көздөй барсам, Ак өргөнүн остановкасында Айдар мени күтүп туруптур. Аны көрүп абдан таң калдым. Көргөнүмө ишенген жокмун. Мечиттеги молдолордон айырмасы жок. Допу кийип, сакал коюп алыптыр. Досум оңолуптур. Иман жолуна түшүптүр деп бир жагынан аябай сүйүндүм, а бир жагынан жаман болдум. Айдар аябай арыктап, көзү кирип, акыбалы начар экен. Мени көрүп ал дагы сүйүндү. Өзүнүн бир тууганын көргөнсүп ыйлап жиберди. Үйүнө келип, экөөбүз дасторкондун алдында көпкө чейин сүйлөшүп калдык. Сүйлөшүп жатып, досумдун көп өзгөрүштөрүн байкадым. Ички дүйнөсү сырткы келбетиндей сулуу болуп калыптыр. Баягы жаман сөздөрдү сүйлөгөн Айдар досум жок. Азыркы Айдар менен рахатта сүйлөшүп жаттым. Бир убакытта үй бүлө жөнүндө сөз кетти. Мен досуман сурап калдым: "Качан үйлөнөсүң?" деп. Ал жооп бере албай, эмнегедир башын жерге салып, "Жакында үйлөнөм буйрса" деп койду. Сөздү бузуп, ошол кезде байкем үйгө чакырып телефон чалды. Аны Айдарга айтып, үйдөгүлөр чакырып жатат доске. Үйгө барайын, дагы шашпай сүйлөшөлү десем, Айдар мага "Дагы жолуга албай калабыз го досум" деди. Бул сөзүн укканда денем зырттей түштү. Туруп бара жаткан жеримен кайра олтуруп калдым. "Досум, сага айта турган сөздөрүм бар эле. Угуп турчу" деп айта турган сөздөрүн мындайча баштады. "Эсиңдеби, жарым жыл мурда достор болуп шаарга чыгып баратканда менин башым ооруп үйгө кеткем. Ошондо башым чыдатпай ооруп, мен 4-гор больницага баргам. Качан мага врач башыңда шишик бар экен, жумурткадан кичирээк рак экенсиң" деп айтканда, мен өмүрүмдө биринчи жолу асманда карап, кылган күнөөлөрүмдү көрүп, көз жашым менен Аллахтан кечирим сурадым. Кудайга ишенбечү элем, бирок ошол күнү ушунчалык ишендим. Жүрөгүмдүн согушу денеме чейин титиретип, жараткандан ушунчалык корктум. Жаман жолго алып барган бутум мечитти көздөй чуркады. Жан дүйнөм мага "Мечитке бар, намаз оку" деп улам-улам кайталап жатты. Жаным эзилет, же намаз окуганды билбейм. Алдымда бир таксыр намаз окуп жатыптыр. Ошону туурап намазды ыйлап окудум.
40 жыл, 50 жыл бою тооба кылсам дагы кечирилбеген күнөөлөрүм бар эле. Бирок үмүтүмдү үзбөй, Аллахтан кечирим сурай бердим. Чынын айтсам, мечиттен чыккым келген жок. Бооздоп ыйлап жатып, кечинде мечитте уктап калыптырмын. Эртең менен багымдат намазына бир таксыр мени ойготту. Намазды окуп бүтүп, үйдү көздөй чуркадым. Ата-энемди көргүм келди. Жыттарына ушунчалык муктаж болдум, бейшинен таманда дейт. Ошол апамдын таманын өпкүм келди. Үйгө барсам, алтындай болгон жалгызым менин апакем эшикти ачты. Көрө калып, апакемдин алдында тизелип кечирим сурадым. Апаке, мени кечириңиз, мен ак сүтүңүздү актай албайм деп бутунан өп ыйладым. Катуу ыйлаган окшойм, ошол убакытта атам чыгып калды. Атамды көрүп дагы жаман болдум деп досум Айдар катуу ыйлап жиберди. Менин дагы жашым токтобой агып жатты. Мен ушунчалык досумду сороткум келди. Айласын издедим, бирок тапкан жокмун. Анткени мен Айдардын мындай болорун такыр күткөн эмесмин. Бир аз эс алып, мага айтар сөздөрүн Айдар улантты. Оңол балам деп апам мага канча жолу көз жашын төгүп айткан. Атамды канча какшаттым. Жалгыз баламсың, жаман жериңди ташта, ал эмес досторум да айтышчу. Бирок мен оңолгон жокмун. Аллахтын каарына калдым окшойт. Мен ойлогом, бактылуулук бул көп акча, ата-энемен алыс кетсем, кой деген кожо жок, бактылуу боломго деп ойлогом. Чыныгы бактылуулук динибиз ислам көрсөткөн жолдо экен. Атаң сени карап, менин уулум деп сүйүнсө, ошол бактылуулук экен. Апакеңдин таманын башыңа жазданып жатсаң, ошол бактылуулук экен. Жайнамаздын үстүнө башыңды ийсең, ошол бактылуулук экен. Бирок мен баарын кеч түшүндүм. Ушунчалык өкүнөм. Досум, ишенесиңби? Мага канча ай калса да, ошол айларымды жайнамаздын үстүндө өткөрүүнү чечтим. Эгерде бул жашоого кайра келсем, мен башкача жашамакмын. Жакшы адам болмокмун. Ата-энемди эч качан таарынтмак эмесмин. Бирок өтө кеч болуп калды деп Айдар досум кайра катуу ыйлап жиберди. Мындай сөздөрдү угуп, мен да көз жашымды тыя алган жокмун. Эмне дээримди билбей, мен үйгө барайын, кечир мени деп сыртка чыгып кеткенге шашылдым. Кетип бара жатсам, көз жашын көлдөтүп, досум, врач айткан мага 1 жыл жашайсың деп. Андан бери 7 ай өттү. Эми жалгыз Аллах билет мага канча ай калганын. Көзүм барда сенден суранып кетет элем. Мен бул дүйнөдөн кеткенде менин жаныма туруп, жаназа намазын окуп койчу. Жаназага турбай койсоң болот. Мен таарынбайм. Бирок Аллахтын ыраазылыгы үчүн жаназага туруп койчу. Сенден башка намаз окуган досум жок деп кайра бооздоп ыйлап жиберди. Ооба досум, сөзсүз окуйм деп тилим такалып башка сөз айта албай кете бердим. Остановкага баратып, бутум тартпай кайра артка Айдар досума баргым келди. Жанына барып жок дегенде бир жакшы сөз айтып кубандыргым келди. Бирок эмне деп айтам? Досум, сен бейишке чыгасың деппи? Же жаназа намазыңды окуп коем деппи? Досумдун тагдыры мен үчүн өтө чоң сабак болду. Ошентип анан 2014-жылы 6 сентябрь күнү эртең менен мага бир досум кат жазды. Балдар болуп чогулуп Айдардын үйүнө баралы. Досубуз Айдар каза болуп калыптыр деди. Ошол күнү баарын таштап, досумдун аманатын аткарайын деп жаназа намазына бардым. Урматтуу мусулман бир тууганым, бул окуядан биз чоң сабак алышыбыз керек. Таң атып күн баткан сайын биз өлүмгө бир күн жакындайбыз. А биз болсо 1000 жыл жашачудай болуп өлүмдү эстебейбиз. Аллахтын ыраазылыгын издебейбиз. Ошондуктан урматтуу мусулман бир тууганым, ар бир күндүк жашообузду бейкапарчылык менен өткөрбөшүбүз керек. Адамдын сулуулугу көзгө жагат, жан дүйнөсү жүрөккө жагат дегендей, адамгерчиликтүү жана боорукер болуп, Аллахка жаккан пенделерден болушубуз керек. Аллах Таала баарыбызга туура жолду насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.